Зарипа Авазалиевна биздин мектепте 15 жылдан бери үзүрлүү эмгектенип келет. Так илимдер усулдук бирикмесинин жетекчиси. Мектептеги этика комиссиясынын турайымы. Биздин алдыңкы жоопкерчиликтүү окуучулардын сүйүктүү мугалими. Сабактарын кызыктуу өтөт. Инновациялык методдорду колдонуп аябай кызыктуу өтөт. 15 жылдык үзүрлүү эмгегинин натыйжасында Кызылкия шаарынын мэриясынын, ошондой эле шаардык билим берүү бөлүмүнүн ардак грамоталарына ээ боло алды.